Баткен облусунун Лелек районуна караштуу Интернационал айылынын башчысын Тажикстан аскерлери барымтага алышты. Бул маалыматты Баткен облусунун Ички иштер башкармалыгынын басма сөз катчысы Дамира Юсупова бүгүн саат 11-де тастыктады. Лелек районунун Жаңы Жер айыл аймагынын Борбордук айылында Тажикстан Республикасынын аскер кызматкерлерине тиешелүү болгон аскер техникалары айылды аралап жүрөт. Интернационал айылынын кыргыз жарандарына тиешелүү болгон жилой дом участкасындагы кыргыз жарандарына тиешелүү болгон турак үйлөргө Тажикстан Республикасынын аскер кызматкерлери кирип алган. Ошол участкага жакын аймакта кыргыз жарандарынын экөөсү каза болгондугун тактоо максатында Интернационал айыл башчысы барган учурда тажик жарандары аны барымтага алып алышкан. Бул факты Лелек райондук Ички иштер башкармалыгында кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестерине жазык кодексин 380 беренеси тынчтыкка каршы кылмыштар беренеси менен катталып, сотко чейинки териштирүү башталды. Ал эми өкмөттүн облустагы ыйгарым укуктуу өкүлү Өмүрбек Суваналиев саат 11-ге карата кыргыз жарандарын барымтага алуу боюнча айтылып жаткан маалыматтар такталып жатканын, кененирээк маалымат кийинчерээк айтылаарын билдирди. Сөздөр болуп атат, канча киши жана барымтага задержание болуптур деп, ошо боюнча да азыр териштирүү топтор түзүлгөн, штабта ошолордун баардыгы ушу менен иштеп атышат. Кыргыз-тажик чек арасындагы жаңжал 28 апрелде башталып, 29 апрелде курчуду. Чырдын башталышына Кыргызстандын Головной суу бөлүштүрүүчү аймагында электр мамычаларына тажик тараптын видео көзөмөл орнотуп баштаганы себеп болгон. Анда кыргыз жоокерлери тажик тарапты бул ишти токтотууга чакырган. Бирок саат 12:25 тажик тарап мергенчи мылтыктан ок чыгарып, андан кийин эки тарапта жаңжал чыккан.